Кимде ким орозо кармаган адамдын курсагын нык тойгузса, жеп жеп жарылып кете турган тойгузса, Кудай Таалам ушул адамга менин Хауз көлүмдөн бир суу ичирет, бейишке киргенге чейин таптакыр чаңкабайт дейт. Кимде ким орозо кармаган адамдын курсагын тойгузса, ага пайгамбардын хаузунан бир суу ичирет, бир уртам суу, ал бейишке киргенге чейин таптакыр чаңкабайт дейт. Канчалаган сурак, андай мындай эшмат ташмат разборкалардын баары бүтөт да, ошонун баардыгында бул адам чаңкабайт экен. Жаман катуу. Ал жерде, бул жердеги разборкаң, жанагы сүйлөгөнүң эчтеке эмес болуп калат. Ал жерде ата баланы тааныбайт, эне баласын тааныбайт, адамдар баардыгы жылаңач, сүннөткө отургузулган абалда болсо дагы, бирөө карап койбойт, сеники мындай экен деп, ар ким өзү менен өзү болот. Азыр бирөөнүн көчөгө ачылып калса, карамак үчүн тартып атып, тартып атып интернетке чыгара бересиң. Ал жерде өзүңкү дагы ачык, башканыкы дагы ачык, аны караганга айлаң жок, өзүң абалың менен болосуң. Ушундай эне балага карабай турган заман болот, Кудайым сактасын.